Ташиев Көк бөрүдөгү жаңжал боюнча элге кайрылды. Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев 31-августта Оштогу Көк бөрүдө болгон жаңжалды козуткандар жазаланаарын айтты. Кайрылууну президенттин маалымат саясат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков Фейсбукка жүктөдү. Бул деген спорт, бул деген оюн. Ким утат, ким утулат, ал деген ошон үчүн спорт болот. Спортто бир адам утат, бир адам утулат. Утулган, утканга ачуубуз келип алдырбаш керек. Ошондуктан жакшылап даярданыш керек. Утканга да ыраазы болуш керек, утулганга да ыраазы болуш керек. Камчыбек Ташиев тополоңго катышкан адамдар такталып, кээ бири милицияга жеткирилгенин билдирди. Ошондой эле элди аймак аймакка бөлүп жаргандар жазаланаарын кошумчалады. 31-августта Ош облусундагы Төлөйкан ат майданында көк бөрү боюнча президенттик кубоктун финалында Достук жана Ынтымак командаларынын таймашынан кийин жапырт башаламандык болду. Интернетте тараган.